Бул багытка бара жаткан унаалар аз. Аймактын төмөн тарабындагы түтүн жана жалындаган өрттөн улам жергиликтүү тургундар эвакуацияланган. Токойдун ичкери жагындагы ээлери таштап кеткен үйлөр Дойл сыяктуу кишилердин көзөмөлүндө калды. Тарактардын арасынан тиги жакты карасаңыз көрүнөт. Өрт көтөрүлүп баратат. Жалын ошол кырдын аркы тарабында. Ал кырдын учунан бери карай ашып бул жакка жыла баштайт. Ошон үчүн биз азыр айлананы коргоп калууга аракет кылып жатабыз. Дойлдун командасы аймакты каптап келе жаткан өрттөн үйлөрдү коргоо үчүн айланадагы дарактарды кыйышууда. Бир нече 100 метр ары жакта өрт бул үйдү курчоого алды. Жумуш өтө оор. Күндүн аптабы 30 градустан ашат. Анан мынтип отко жакын келгенде киши чыдагыс ысык болот. Жумуш кооптуу дагы. Анткени күйүп жаткан дарактар кулашы мүмкүн. Өрт өчүрүүчүлөр отту басууга күчүрөп жатышат. Алар өрттү бери өткөзбөө үчүн бульдозерлер менен ушундай бош аралыктарды жасап жатышат. Бул отту жарым-жартылай гана токтотот. Анын басымдуу бөлүгү кала берет. Учурда бул жер өтө ысык. Беттин эшигинин алдынан алыстагы түтүн көрүнөт. Анын үйү эвакуацияга даяр турат. Бул дегени, өрт алар тарапка жайылса, алар тез арада чыгып кетүүгө аргасыз болушат. Билесизби, абдан кайгырып турам. Бирок ал кайгы коркуу жана ачуулануу менен алмашып баратат. Бул жаңы реалдуулук экенин түшүнүп, аны кабыл алып жатабыз. Бул климаттын жооп кайтарышы. Бет үйүндөгү бардык жандыктарын кошо алып кетүүнү көздөөдө. Анын буюмдары эшиктин алдында даяр турат. Ал кургакчылыкка дуушар болгон Калифорниядагы бул жашоону абдан жакшы билет. Көпчүлүгүбүз жылына бир жолу эвакуация болууга мындан ары даяр турушубуз керек экенин түшүнүшүбүз абзел. Жашоочулар мына ушудан качууга аракет кылышууда. Эмен токоюндагы өрт буга чейин кээ бир жамааттарды жок кылып кетти. Ушул сыяктуу толугу менен кыйраган жерге келгенде өрт канчалык кубаттуу экенин түшүнөсүң. Өрт өчүргүчтөр муну жарылуучу өрт деп айтышат. Бирок иш жүзүндө бул ысыктан агарып кеткен отту билдирет. Ал ак от темирди эритип, унааларды майрыйтып салууга алы жетет. Мындайда дарактар соо калышы мүмкүн эмес. Эмен токоюнун өртү дале өчө элек. Ал эми өрт сезону бул жерде жаңы гана башталгандыктан, Калифорниянын өрт өчүрүүчүлөрү үчүн бул жай узак жана аптаптуу болушу мүмкүн.